соңку сааттарга алынган күндүзгү жаңылыктардын урунттуу тизмегин түз эфирде тааныштырууну улантабыз ош облусунун ноокат районунда жетинчи класста окуган кыз өз жанын кыйды бул тууралуу ош облустук милициясынын басма сөз кызматы кабарлады маалыматка ылайык окуя жыйырма үчүнчү май күнү саат он алты кырк чамасында гулистан айыл аймагында болгон алдын ала маалыматтар боюнча өспүрүм ата сизди сагындым сиздин жаныңызга баратам деген мааниде кат жазып калтырып өзү жашаган үйдө жанын кыйган учурда окуучу кыздын эмне себептен жанын кыйгандыгын тактоо боюнча ыкчам тергөө иштери жүрүп жатат кыргызстанда соңку жылдары өспірімдер арасында өз жанын кыйгандар байқалуды. бұр борбор азияда суицид боюнча Қазағыстан биринчи орында, андан соң Қырғыстан, өзбекстан түркменистан жана тажикстан турат бүгүн отузунчу май күнү украинадагы окуяда каза болгон орусиянын жоокери сыргакбек өзүбеков кичи мекени жалал абад шаарындагы үйүнөн акыркы сапарга узатылды бул тууралуу жалал абад шаардык мэриясынын маалымат борбору кабарлады маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнатына шаар мэри эрнисбек ормоков аксакалдар кеңешинин төрагасы дүйшөн мамасалиев орусиядан маркумду жеткирип келген аскер кызматкерлери ата энеси туугандары жана айыл тургундары катышты сыргакбек өзүбеко жыйырма бир жашта болгон ал кыргызстанда төрөлүп өсүп жалал абад шаарындагы мектептердин бирин аяктаган соң орусияга иштөөгө барып жарандык алган буга чейин да кыргызстанда төрөлүп өсүп кийин орусиянын жарандыгын алган аскерлер каза болуп алардын сөөгү да кыргызстанга кайтарылган соода жайларында ишкерлердин көзөмөл кассалық аппарат колдонуп же колдонбой иштеп жатқанын текшерүү убактылуу токтотуларын бүгін отузунчу майда өкмөт үйүнүн алдына чыккан пикетке ишкерлердин алдында сүйлөп жатып салық кызматынын башчысы алтынбек абдывапов айтты ал көйгөй чечилгенче текшерүү он күнгө токтотулуп тураарын белгиледи бүгүн жүз чакты адам эски аянтка пикет уюштуруп салыкчылар текшерүүсүн күчөткөнүн ккм жокторго айып салуу тууралуу билдирмелер келіп жатканын айтып чыгышты Салық бойынша жаңы мұйзамға лайық өлкаймағындағы сода сатық сатык атқару аткаруу тейлөө субъектилери нақтылай жана нақтылай емес эсептешүүдө милдеттүү түрді ккм колдонушу керек мындай талап 1. августтан тартып қойла баштайт Бір қатар ере базарларда іштеген соодагерлер бұға қарата нааразычылыгын білдіріп, митинг пикетке өткөріп келе жатышат алар ккм колдонсо товарын кымбаттатууга айтуда. мамлекет башчысы садыр жапаров кабар маалымат агенттигине курган маегинде кумтөр голд компани ишканасына экологиялык мыйзамдарды бузганы үчүн салынган айыптан жокко чыгарылганы боюнча пикирин билдирди жапаров кумтөр боюнча келишим күчүнө киргенден кийин толук маалымат берерин айтып кендеги талкаланган экологияга азыркы бийликтин эч кандай күнөөсү жок экенин белгилеген мен бұға чейин берген маегимде айттым эле кумтөр боюнча келишим төртүнчү июлда күчүнө кирет ошондон кийин толук маалымат берейин келишим күчүнө киргенге чейин туура эмес сөздөр айтылып кетип ишти бузуп албайлы Алым экология боюнча мурда кандай сөздөрдү айткан болсом азыр да ошол эле пикирде турам ооба экологиябыз абдан талкаланган кумтөрдү башынан эле туура эмес иштетишкен адистер эместер башкарган ошол бұ ошол үчүн буга чейин канча жолу катастрофалар болгон Жүзгі жакын жараныбыз өлгөн эң акыркы эле 2019 жылы болгон катастрофада 2 жараныбыз каза тапты деп белгиледи президент садыр жапаров онунчу Чумайда кенге эсеп палатасынын кызматкерлерин жибергенин текшерүүнүн жыйынтыгы менен элге эки айдан кийин маалымат жереларын билдирген өлкө баштысы садыр жапаров қол қойған жарлықа лайық башқа ишке өткендігіне байланышту, тилек батырканов президенттин иш башкаруучусун қызматынан бошат олды. анын ордына туманов каныбек Тұрғын Бекович иш башкаруучусу болуп дайындалды болып туманбаев эки Туманбаев 2020 жылы октябрда өткөн парламенттик шайлоды биримдик партиясынан талапкер кер болған. интернет булактарында ал курулуш компаниясынын жетекчиси екендігі көрсетілген. кыргызстандын мурдагы президенті алмазбек атамбаев кой таш айылындагы жеке резиденциясын балдар үшін оқу ден соолукту чыңдоо борбор қатары иштетүүнү тапшырды Бұл тууралуу социал демократтар партиясынын партиясынын темірлан темирлан султанбеков билдирди учурда оңдоп түзөө иштери жүргүзүлүп жата таталған комплекстин ачылышы 10 июнга пландалған султанбеков ошондой эле атамбаевка таандык боз үй комплекси жетинчи апрель музейи болоорун билдирди им ушундан кийин бийлик балдарга жана музейге ар алганимараттарды тартып алуу үчүн бардык күчү бардык күчүн тездетет деп ишенем ала арча мамлекеттик резиденциясында мамлекеттин эсебинен курулбаган бирден бир имарат атамбаев президент болуп турганда мамлекетке өткөрүп берген резиденция калгандары мамлекет тарабынан курулган үйлөрдө жашап иштеп жатышат деди султанбеков Сонғы сааттарга алынган маалыматтар мына түзді кабарларды түздү материалдарын фейсбук, instagram youtube жана расмий сайтыбыздан көріп оқи аласыз амандыкта жолға. Ал.